Шашылыш билдирүү Ысык көлдө кайрадан сел жүрүү коркунучу жаралды. Үрөй учурган каргаша Бишкек Нарын Торугар тайланма жолундагы кырсыктан 7 адам каза болду. Жогорку кеңеш күзгү сессиясын баштап 5 депутат ант берди. Бүгүн жогорку кеңеш жайкы тыныгуудан кийин жумушун баштады. Күзгү сессиянын ачылышы гимн ырдоо менен старт алды. Күн тартибинде бир маселе каралып, жаңы шайланган депутаттар ант берди. Айта кетсек, буга чейин бир катар округтарда депутаттарды мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөн. Бүгүнкү сессияда жаңы келген эл өкүлдөрү ант берип, кызматын аткарууга киришти. Парламенттин спикери Нурланбек Шакиев билдиргендей, иштин башталышы менен тармактык комитеттерде иш алып барылат. Эскерте кетсек, жогорку кеңештин депутаттары 27 июнь күнү жайкы салууга тараган регламентке ылайык алар өлкө аймагындагы шайлоочулар менен иш алып барып, эмгек өргүүсүндө да болушту. Ал арада президенттин администрациясынын ынтымак ордо жаңы имаратында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров биринчи аппараттык кеңешме өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн актуалдуу маселелери, калктын жашоо турмушун жакшыртууга багытталган стратегиялык демилгелерди ишке ашыруунун жүрүшү, ошондой эле президенттик администрациясынын үстүбүздөгү жумадагы иш планы талкууланды. Президенттик администрациянын жаңы имаратынын ачылышы жаңылануунун символу. Жаңы имаратта иштөө бул жөн жер алмаштыруу эмес, бул мамлекетибиздин тарыхынын жаңы барагы. Элибиздин бакубат жашоосу үчүн жан дили менен иштөөгө милдеттүүбүз, деди Акылбек Жапаров. Күн мурун Бишкек Нарын Торугар тайланма жолунда 5 унаанын кагылышуусунда жол кырсыгы катталган. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдиргендей, кырсыкка катуу бара жаткан Subaru Outback үлгүсүндөгү унаанын дөңгөлөгү жарылып кеткендиги себеп болгон. Ал батыштан чыгышты көздөй бара жатып, алдыңкы сол дөңгөлөгү жарылып, каршы тилкеге чыгып, Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшкөн. Ошондой эле Mercedes-Benz Sprinter, Toyota Camry жана Toyota Voxy үлгүсүндөгү унаалар жол кырсыгына учураган. 7 адам көз жумуп, 6 жаран ар кандай жаракаттарды алган. Нарын облустук милициясы социалдык тармакта күйөөсү аялын иштеп жаткан жеринде бычактаган видео тууралуу маалымат берди. Ага ылайык облустук оорукананын тез жардам бөлүмүнө 31 августта Нарын шаарында жайгашкан Онарча базарынан жолдошу аялын бычак менен сайып салганы тууралуу билдирүү түшкөн. Ыкчам тергөө тобу барган учурда Нарын шаарынын 1982 жылкы тургуну Онарча базарынын ичиндеги ашканада ашпозчу болуп эмгектенген келинчегин ашкананын ичинде өзү көтөрүп жүргөн бычагы менен сайып салганы аныкталган деп айтылат маалыматта. Шектүү кече 1 сентябрда Нарын шаардык соту тарабынан 2 айга камакка алынды. Өз учурунда Саламаттык сактоо министрлиги жабыркаган аялдын абалы туруктуу экенин билдирди. Жабырлануучу 31 август күнү Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын хирургия бөлүмүнө жаткырылган. Учурда анын абалы туруктуу. Мойнуна жана бетине бир канча жолу бычак сайылган. Бычак терең кирбегендиктен операция жасалган жок. Керектүү бардык жардамдар көрсөтүлүп жатат деп айтылат маалыматта. Сокулук районунда 7 жаштагы Амир Нуркайипов изделүүдө. Бул тууралуу Чүй облустук милиция билдирүү таратты. Маалыматка ылайык, Тестер Кожомкул мурдагы Военно Антоновка айылында 1 сентябрда күндүзгү саат 4 чамасында ойногону чыгып, ошол бойдон кайтып келген эмес. Бул тууралуу анын атасы билдирген. Факт милиция тарабынан каттоого алынып, издөө иштери жүргүзүлүүдө. Кара торусунан келген жеткинчектин бою 110-120 см экендиги айтылды. Үстүндө боз түстөгү футболка, кара шорта, жайкы бут кийимчен жүргөн. Көргөн билгендер райондук ички иштер бөлүмүнө 031 34 533 80 0312 60 75 67 нөмөт бөлүмү же 102 телефон номерине билдирсе болот. Ысык көл облусунда сел жүрүү коркунучу жаралды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымат таратты. Билдирүүдө айтылгандай, бүгүн 2 сентябрда күтүлүп жаткан туруксуз аба ырайына жана нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ысык көл облусунун тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Ысык көл районунун Сарыкамыш айылында канаттуулар фабрикасынын номер 2 аянтчасы курулуп бүтүп, 24 тоок сарай ишке берилди. Бул тууралуу Айыл чарба министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өндүрүшкө салынган инвестициянын көлөмү 10 миллиондон ашуун долларды түзүп, кубаттуулугу жылына 12.100 тоннага барабар. Ишканада жалпысынан 200гө жакын иш орду түзүлөрү кошумчаланды.